Ош ТВ телеканалында кайрадан сайтка бар түрмөгө өз эфирин баштайт. Аны мен Нурдөөлөт Таштанбек улуп барам. Саламатсыздарбы? Бүгүн Бишкекте тез жардам кызматынын дарыгери менен эркек киши мушташа кетти. Бул тууралуу Бишкек милициясынын маалымат кызматынан билдиришти. Жерине милиция кызматкерлери барып, окуянын чоо жайын аныкташты. Борбор калаадагы үйлөрдүн биринин кожо экесинин дене табы көтөрүлүп кеткендиктен тез жардам чакыртышкан. Дарыгерлер келгенде аялдын күйөөсү кеч келдиңер деп доомат коюп, фельдшер экөө айтыша баштаган. Акырында экөө мушташа кетип жаракат алышкан деп айтылат милициянын билдирүүсүндө. 8-чи кичи райондо жайгашкан көп кабаттуу үйлөрдүн биринде 80 жаштан ашкан карыган апанын жылуулук таратуучу суу түтүктөрү боюнча көйгөй жаралып, Бишкек жылуулук муниципалдык ишканасынын кызматкерлери батирдеги үйүлгөн таштандыдан улам оңдоо иштерин жүргүзө алган эмес. Үйдөгү таштандыны көргөн соң тазалык ишканасынын кызматкерлери чакырылган. Учурда тазалоо иштери улантылып жатат. Аяктагандан кийин батирдин жылуулук системасы оңдолот. Милиция кызматкерлеринин айтымында бул батирде жашаган 80 жаштагы кожойкеге байланыштуу кошуналарынан бир нече жолу арыздаттануулар болгон. Бишкек шаарында алдамчылыкка шектелген адам кармалды. Маалыматка ылайык, милицияга арыз менен шаар тургуну кайрылып, акчасын кайтарбаган адамга чара көрүүнү өтүнгөн. Жабырлануучу өз арызында июнь айында курулуш материалдарын алып берем деген шылтоо менен 90 000 сом акчасын алып, бүгүнкү күнгө чейин акчасын бербей жаткан адам тууралуу билдирген. Бул факты боюнча алдамчылык беренеси менен кылмыш иши козголуп, кылмышка шектүү катары 35 жаштагы жаран кармалган. Учурда ал убактылуу кармоочу жайына камакка алынып, факты боюнча тергөө амалдары улантылууда. Жалал Абад облусунда жол кырсыктын кесепетинен адам өмүрү кыйылды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин билдирүүсү боюнча окуя бүгүн түнкү саат 3:30 чамасында Бишкек Ош Унаа жолунда Камбарата шаарчасында болгон. Токтоп турган Рено үлгүсүндөгү оор жүк ташуучу унаанын аркасынан Mercedes-Benz Sprinter үлгүсүндөгү кичи автобус сүзгөн. Кырсыктын кесепетинен оор жаракат алган 36 жаштагы аял киши каза болуп, 2 адам жабыркады. Жабырлануучулар 25 жана 27 жаштагы жүргүнчүлөр куткаруучулар тарабынан жардам алып, тез жардам кызматынын дарыгерлери алып кетишкен. Кардарын 8 саат күткөн таксистке жаңы иш сунушташты. Сунушту City Mobile такси агрегатору киргизди. Алар чынчылдыгы менен белгилүү болгон Кайрат Тентемишевке жумуш үчүн акысыз автоуна берүүгө даяр. Мындан сырткары 1 айлык комиссиядан да кетишет. Компания өкүлү Георгий Лабушкиндин айтымында кыргызстандык айдоочунун жасаганы башкаларды шыктандырган. Ал кардарга кам көрүү такси айдоочусунун башкы милдет экенин көрсөттү, деди Лабушкин. Жогорку кеңештин депутаты Эльвира Сурабалдиева кече интернеттеги өздүк баракчасына аны Ак үйдүн ичиндеги лифтте белгисиз эркек кучактаганын жазып чыккан эле. Бул тууралуу маалымат тез аранын ичинде маалыматтык сайттарга жайылып кетти. Ал маалыматты тастыктоо иретинде депутат айымга чалып сурангандар көбөйгөндүктөн ал Facebook баракчасы аркылуу түшүндүрмө пост жазды. Жазып кетпесем болбой калды окшойт. Кече Ак үйдүн лифтине түшсөм менден башка дагы 3 эркек түштү. Бир маалда тиги эркектердин бирөөсү мени жылыткысы келди окшойт, артыман кучактап алды. Албетте мен бул тууралуу парламентте айтпайм. Үй бүлөсү жок же ажырашкан аялдар менен мындай окуялар көп эле кездешет эмеспи? Мен Twitter баракчама жөн гана ачуу үстүндө жазган болчумун. Маалымат интернетке тарап кеткенде жакындарым чалып абалымды сураганга да жетишишти. Эми баягы мени жылыткысы келген мырза андай жолго барбайт. Ал эми бул окуя башкаларга сабак болот деген ойдомун, деген маанидеги пост жазып окуянын чоо жайын айтып берди. Интернет булактарынан алынган маалыматтар ушуну менен толукталды. Эске салсак, Ош ТВ телеканалы сайттан алынган маалыматтардын маани-маңызына жооп темес. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.